Бишкекте Чыңгыз Айтматов жана Ахунбаев көчөлөрүнүн кесилишинде маршруттук таксини айдаган айдоочу заара ушатып жаткан видео тарады. Анда айдоочу маршрутканын эшигин ачып, эки жакты карап, андан түшпөй туруп заарасын ушатып жатканын көрүүгө болот. Бул видео социалдык тармактарга тарап учурда кызуу талкууга алынууда. Алдын ала маалыматтарга караганда окуя 29 январь күнү эртең менен болгону айтылууда. Бул окуядан кийин айдоочу жумуштан кетти. Маалыматты Бишкек шаардык транспорт башкармалыгынын жетекчиси Тезекбаев Болотбек Тасмабекович ырастап буларга токтолду. Интернетте тараган видео боюнча башкармалык тиешелүү иштерди жүргүздү. Ага ылайык айдоочу бүгүндөн баштап жумуштан бошотулду. Бул окуядан кийин бардык транспорттук компаниялардын жумушчуларына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, эскертүү берилди, дейт ал.